Savol bor. Ayting. Masalan, Koreyada yolg'iz namoz o'qisa, azon aytmasdan o'qisa, qanaqa bo'ladi? Азан аслында важип эмес, парз эмес, сүннөт. Азан каза намазга я каза эмес жөн намазга, касыр намазга же касыр эмес жөн намазга, жеке адамга же жамаат менен, баардыгына бирдей сүннөт. Ошон үчүн азан айтпасаңыз, тарки сүннөт болот, дурус боло берет. Талаада жалгыз азан айткан болсоңуз, анда периштелер чогулуп келип сизге уюйт, жамааттын сообу сизге толук тие бере турган болот. Эгер азан айтпай калсаңыз, намаз дурус боло берет. Ушундай. Намаз боюнча. Каза намазга да ушундай. Иә, биз кээде, мисалы үчүн, пешинде окуп атабыз, асырга үлгүрбөй калып атабыз. Кээде 1-2 сааттар энди чанак деп коет, ушундай болуп калып, шам кошулуп кетип, кээде куфтан кошулуп кетип. Казагабы? Эгерде, мисалы үчүн, үч төрт казан окуй турган болсоңуз, баарына бир азан айтып алып туруп, ар бирге коомат айтып окусаңыз, дурус боло берет. Бирок убакыт кыска болуп калса, азанды эле коомат таштап эле сразу парзга кирип кетсеңиз дагы жарай берет. Сүннөтүн окубай койсоң болот. Эгер убакыт тартыш болуп калса, иш кыйын болуп калган болсо. Келгенден кийин. А сүннөтүн каза, сүннөттөр каза окулунбайт. Бир гана сүннөт, эки учурда сүннөт каза окулунат. Эгерде эртең менен багымдат окубай калсаңыз, ошол күнү пешим намазга чейин каза кылсаңыз, сүннөт менен бирге каза болот багымдаттыкы. Экинчиси, пешимдин жанагы эки ракат сүннөтү бар го, ошол парзда эме, төрт ракат сүннөтү. Келсеңиз, жамаат окуп уюсаңыз, пешимден кийин төрт ракат сүннөтүн окусаңыз, эки гана учурда сүннөт каза болот. Башка учурда сүннөттөр окулунбайт, калып кете берет. Витр важип, анан парздардыкы окулат.